Саламатсыңар балдар. Балдар, эволюциялык теорияны мындан ары карап түшүнүү үчүн биологиялык түшүнүк түргө кайрылышыбыз керек болот. Демек бүгүнкү биздин сабагыбыз түр жана анын критерийлери. Табигый тандоо эволюциянын кыймылдаткыч күчү жана багыттоочу фактору. Тандоонун формаларын карап өтөбүз. Балдар, өткөн сабакта тиричиликтин эволюциясынын процессинин схемасын карап өткөнбүз. Мына ушул схемага кайрадан көңүлүңүздөрдү бурайын. Демек, тирүү организмдердин эволюциялык процесси микроэволюция жана макроэволюция менен түшүндүрүлүп, ал эми алардын негизги кыймылдаткыч күчтөрү табигый жана жасалма тандоолор. Алардын жүрүшүндө организмдердин көп түрдүүлүктөрү пайда болуп турат деп белгилегенбиз. Экранда бул көрүнүп турат. Мына ушул схемада белгиленгендей, табигый тандоо жана алардын формаларынын мыйзам ченемдүүлүктөрү аркылуу организмдердин түрлөрүнүн келип чыгышына токтолобуз. Бардык мезгилдерде илимпоз изилдөөчүлөр организмдердин түрлөрү жөнүндө өз көз караштарын айтып келишкен. Ламарк белгилүү бир шарттарда, башкача айтканда, популяцияда жашаган особтордун тобун гана тааныган. Линей түрлөрдүн чындыгын моюнга алуу менен эволюциянын фактыларын четке каккан. Ал эми Дарвиндин жана анын жолдоочуларынын ою боюнча түрлөр жекече особтордун жыйнагы катары экенин белгилеген. Ар бир түр башкаларынан анча-мынча так айырмаланып, белгилүү бир касиеттерге жана ареалга ээ. Экрандан көрүнүп тургандай, эволюциянын натыйжасында түрлөр өзгөрөт. Ар бир түрдөн мурунку филогенетикалык катарын түзүүчү ата-бабалардан турган формалардын чынжырчасынан турат. Демек, азыркы биологиялык түшүнүк түргө төмөндөгүдөй аныктаманы берип кетели. Демек, түр деген эмне экен? Морфологиялык, физиологиялык жана биохимиялык өзгөчөлүктөрдүн тукум куучулуктары окшоштуктары бар. Эркин аргындашуучу жана тукум берүүчү табигый шартка ыңгайланышып, белгилүү бир аймакта же ареалда ээлеген особтордун жыйындысы түр деп аталат. Ал эми түр деген терминди биринчи биология илимине англиялык окумуштуу ботаник Джон Рей киргизген. Бир түрдү башкасынан так айырмалоо үчүн таксономия, илимпоздору, классификаторлор, эрежелердин жана мүнөздөмөлөрдүн так тизмесин иштеп чыгышкан. Бул мүнөздөмөлөр түрлөрдүн критерийлери деп аталат. Мына ошол түрлөрдүн критерийлерин белгилеп кетеликчи. Демек, түрлөрдүн критерийлерине морфологиялык, физиологиялык, генетикалык, географиялык, экологиялык жана биохимиялык болуп бөлүнөт. Келгиле анда алар менен кененирээк таанышып кетели. Морфологиялык критерий бул бир түрдө особтордун ички жана сырткы түзүлүшүнүн окшоштугу. Морфологиялык жактан окшош, бирок өз ара аргындашпаган дагы түрлөр көп кездешет. Булар кош түрлөр. Аларды изилдөөчүлөр бардык систематикалык топтордон табышкан. Мына ошол систематикалык топтордун бир канча мисалдарын карап өтөлү. Мурда бир түр деп эсептелүүчү безгек чиркейинин 15ке жакын ажырагыс кош түрү аныкталган. Кара келемиштин 38 жана 42 хромосомалуу эки кош түрү бар. Ал эми кара келемиштин 38 жана 42 хромосомаларын кош түрүн экрандан көрүп турасыңар. Эки түстөгү кара чаар жыландын айырмасы дагы ушул жогордагы мисалга морфологиялык критерийге кирет. Эки түстө көп бакалардын айырмалары дагы мына ушул мисал боло алат. Морфологиялык жактан окшош, бирок өз ара аргындашпаган түрлөргө кире алат. Ал эми физиологиялык критерийге токтолсок, мында организмдер тиричилик процесстеринин өзгөчөлүктөрү менен аныкталат. Эң негизгиси бул көбөйүүгө жөндөмдүүлүгү. Мисалга, экрандан жумуртка клеткасы менен сперматозоид клеткасынын тиричилик процесси дагы башка мисалдар боло алат. Физиологиялык критерийге дагы бир мисал катары түр аралык жана түр ичиндеги гибридтер кирет. Экрандан мисалы аларга ат менен эшектин ортосунан муздун пайда болушу, бир өркөчтүү төө менен эки өркөчтүү төөлөрдүн ортосунан нардын пайда болушу мисал боло алат. Ал эми түрдүн географиялык критерийине мүнөздөмө берип көрөлүкчү.
ar bir tür, bir belgülü bir maymak değilid. Oşonduktan türlür, kenen jana köp jerlerge tarağan bolot, jergiliktü bolot, je tutaş boluşu mümkün. Evolüciyalık prosestin jürüşü, bir ayalda payda bolgon, türlerdün ayantın kengeytip özgörtüşü ıktımal. Misalı, sekvoya darağı, tüvölük jaşıl relik türü qatarı bul mezgilde payda bolup, üçüncülük doğurdu jerdin tündük jarım şarı menen taralgan. Azıranda oşul endemik qatarı tündük Amerikanın Kaliforniya jiyetlerinde gana kezeşet. Baldar, türdün geografiyal kriteriyine bir qança misaldardı qara ötölü. Alarga Sibir bakası menen Travian bakasının arealı giret. Ekrandan görüp turasıñar. Oşol ele uçurda ak koyon menen koyondordun kengiri taralışı da giret. Al emi oşol geografiyal kriterige Sibir karagayı menen Çıgış je Kafkas karagaylarının taralu arealı dağı uşul geografiyalık kriterige taandık. Al emi türdün genetikal kriteriye bul türdün negizgi kasiyeti. Anın genetikalık bütünçülüğünde ar bir tür üçün münözdü kromosomaların jıyındısı alardın belgülü bir tak sanı. Ar kaysı türdün osoptorun kromosomaların jıyındısı da ar kanday bulut. Oşonduktan alar biri biriminin argındaşpaydı. Jana alar tabiğe şartta biri birinin bölünüp turat. Türdün genetikalık kriterinin misaldarına adam jana teriktin kromosomalarının sanı 46. Экрандан көрүнүп тургандай. Ар бир түр өзүнө тиешелүү туруктуу диплоиддик хромосомдук жыйнакка ээ болушу менен мүнөздөлөт. Балдар, ал эми түрдүн экологиялык критерийине токтолсок, бул бирдин, бир түрдүн көпчүлүк особторунун жүрүм-турумунда түргө тиешелүү болгон морфологиялык, экологиялык жана башка критерий байкалат. Жакын түрлөрдүн ортосундагы айырма айрыкчалар кошулар учурунда байкалат. Жана чогуу жашап жаткан түрлөрдүн кошулар мезгилинде гана, башкача айтканда, сайроо үндөрү, ошол учурдагы жүрүм-турумдары бири-бирине жасаган мамилеси дагы кирет. Түрдүн экологиялык критерийи бул бир түрдүн особтору экинчи түрдүн особторунан азыктануу жолу менен, жашоо чөйрөсү менен айырмаланат. Мисалы, тундрада жашаган карышкыр Tokoyluğu jana talaa zonasında jaşagan karışkır, ekö teng bir türge girişine karabastan, jaşoo şartı menen ayırmalanışat. Bul kriterini misalına ekrandagı organizmderdi karasaŋar bolot. Bir türdün osoptoru, ar türdü çörüde jaşay alışı dağı misal bol alat. Baldar, eger de biyohimiyalık kriterige toktolsok, bir türge girgen osoptordun DNK'sı Birdi struktúrada bolot. Bir türdü belokturdu sintezdöögö jöndömdü bolup, başka türdün belokturundan ayırmalanat. Akırkı çeyrek kılımdagı molekulalık biologiyanın örçüşü bir top januarlardın kanındagı pigmenttin izildöö mümkünçülügün bergen. Misalı insulin jalan gana hordalууларда кездешет. Бардык изилденген süt emүүчүлөрдүн түрлөрүндө бирдей инсулиндин молекуласындагы Амин кислоталары өз ирети менен жайланышы молекуланы бир аз гана бөлүкчөлөрүндө айырмаланат. Биохимиялык критерийдин мисалында сүт эмүүчүлөр белокторду синтездөөгө жөндөмдү. Мисалы инсулин. Балдар, жогордагы организмдердин түрлөрүн так жана ишенимдүү аныктоо үчүн бир гана критерийди колдонуу жетишсиз. Алардын айкалышы өз ара тастыктоочу гана түрдүн туура сыпаттамасын бере алат. Балдар, силер менен эволюциялык процесстин бирдиги болгон организмдердин түрүнө мүнөздөмө берип алдык. Ал эми сабагыбыздын башында эволюциялык процессти окуп үйрөнүүнүн схемасына кайра кайрылып алалыкчы. Мында схемада көрүнүп тургандай, түрлөр табиятта тынымсыз жүрүп турган табигый тандоодон келип чыгат. Ал эми сабактын кийинки бөлүгү балдар, түрлөрдүн табияттагы тандалуусунун мыйзам ченемдүүлүктөрү болмокчу. Табигый тандоо деген эмне? Жана анын формаларына токтололу. Табигый тандоо эволюциянын негизги фактору жана кыймылдаткыч күчү. Анын натыйжасында популяцияда ыңгайланууга жогору болгон особтордун саны кеңейет жана көбөйөт.
alem ıngaylanuğa jöndömsüz je kaysı bir belgileri var osoptordun sanı azayat. Mına ушул табигый тандоонун мыйзамдарын чагылдырган схемага экрандан көңүл буралы. Схемада көрүнүп тургандай табигый тандоонун формалары бар. Алар стабилдештирүүчү, дизруптивдик жана кыймылдаткыч. Жана ошол эле учурда организмдердин жашоосу үчүн күрөшүүсү менен өтөт. Стабилдештирүүчүнүн формасына көңүл бурсак, мында кандайдыр бир орточо өнүккөн белгиге ээ болгон жандыктардын тандалып жашап кеткенине алып келет. Орточо көрсөткүчтөрүн төмөн же жогору өрчүгөн белгилерине, мисалы дененин өлчөмдөрүнүн чоң болушу же кичине болушу, түстөрдүн ар кандай ачык же каралжын болушу бул болот. Мына ушуга ээ болгон организмдер тандалып жок болуп кетиши мүмкүн. Ал эми кыймылдаткыч тандоого көңүл бурсак, мында тукум арасында уулу заттарга чыдамдуу организмдердин тандалып жашап калышы мисал болот. Бара-бара тукумдан тукумга чыдамдуулукту аныктаган генотипке ээ болгон жандыктар көбөйөт. Анын негизинде түрдүн жаңы экологиялык белгилери пайда болот. Кыймылдаткыч тандоодо балдар денеси жана буттары кичинекей өлчөмдөгү кескелдиктер көбүрөөк өлүп жок болушат экен. Себеби чоң өлчөмдөгү жаныбарлардын азык табуу мүмкүнчүлүгү кеңири. Ошону менен бирге буту узунураак болгон кескелдиктер суу ташкындаганда жана бороондо дарактарга чыгып жерде таба албаган азыкты табышат. Эми табигый тандоонун дизруптивдүүсүнө көңүл бурсак, бул тандоо стабилдештирүүчү тандоого карама-каршы деп эсептесек болот. Мындай процессте орточо өрчүгөн белгилерге ээ болгон жандыктар тандалып жок болушат. Ал эми орточо нормадан айырмаланган организмдер тандалып жашап кетишет жана андан ары тукум беришет. Мисалы чыгыш жана батыш өлкөлөрдө кездешкен келемиш жыландар шаарларда, токойлордо, жээктерде, тоолуу жерлерде жашашат. Жашоо чөйрөлөрүнүн шарттары ар кандай болгон соң, булардын жыландардын түсү да ар кандай. Алар кара тактуу, сары түстөн баштап жашыл тактуу, кызгылт түстүн түрлүү өңдөрүнө ээ. Жыныстык тандоо балдар, бул көбөйүүнүн ийгилигине алып келүүчү тандоо болуп саналат. Ургаачы үчүн эркектеринин арасында дайыма таймашуу жүрөт. Бирок бул тандоонун бир гана жагы болуп саналат. Жашоо үчүн күрөш жана табигый тандоо бул инстинкттерден келип чыгат. Балдар, эми биз табигый тандоонун жашоо үчүн күрөшүү мыйзамы менен ишке ашат. Ал эми жашоо үчүн күрөшүүнүн 3 формасын экрандан карасак, аларга түрлөр арасындагы күрөш, түр ичиндеги күрөшүү жана айлана чөйрөнүн ыңгайсыз шарттары менен күрөшүү болуп 2-3 бөлүнөт. Балдар, табиятта организмдердин күрөшүүсүнүн бир көз ирмеминде экрандагы видео тасмага көз жүгүртүп алалыкчы.
Балдар, демек жашоо үчүн күрөш популяцияда организмдердин арасында дайыма таймашуу же конкуренцияда жүрүп турат. Алар азыкты, сууну, жашоого болгон ыңгайлуу жерлерди жана башка айлана чөйрөдөгү болгон ресурстарды талашып тартышат. Канчалык популяцияда жандыктардын саны көп болсо, ошончолук талашуу, тартышуу курч. Жашап кетүүгө жана тукум берүүгө жумшалган организмдердин көп түрлүү ар кандай аракеттер жашоо үчүн күрөшүү деп аталат. Жашоо үчүн күрөшүү жөнүндө өз убагында белгилүү англиялык окумуштуу Чарльз Дарвин айтып кеткен. Демек жашоо үчүн күрөш көбөйүүнүн ийгилигин алып келүүчү тандоо. Ургаачы үчүн эркектеринин арасында дайыма жүрүп туруучу таймашуу жүрөт. Бул тандоонун бир гана жагы жашоо үчүн күрөш жана табигый тандоо инстинкттерден келип чыгат. Түр арасындагы күрөш же түз жана кыйыр түрдө болот. Экрандан көрүнүп тургандай. Түз күрөшү жырткыч менен анын табылгасынын ортосунда жүрөт. Кыйыр күрөшү суу үчүн бирдей азык менен азыктанган же бирдей жашоо шарттарына муктаж болгон түрлөрүн арасында жүрөт. Түрлөр арасындагы күрөш бир түрдүн башка түргө салыштырмалуу өркүндөшүнө алып келет. Ал эми түр ичиндеги күрөшүүдө бир түрдүү жандыктардын муктаждыгы бирдей. Ошол эле азык менен азыктанышат, ошол эле шарттарда жашай алат жана тукум берүүгө ушул эле түрдөгү организм менен жупташат. Ушул себептен түр ичиндеги күрөш эң курч жүрөт. Күрөшүүнүн бир формасы жандыктардын түргө болгон, түргө таандык болгон белгилердин көп түрдүүлүгүн жаратат. Экранда көрүп тургандай, демек чөйрөнүн бирдей ресурстарына болгон талаш тартышты басаңдатат. Популяциядагы жандыктардын саны өтө көбөйсө, азык тартыш болот. Мындай учурларда чычкан, сымал, кемирүүчүлөрдүн тукумдоосу азаят. Кээ бир канаттуулар өзүнүн балдарын демейде алсыздарын, ооругандарын өлтүрө баштайт. Популяциядагы жандыктардын көбүнүн эпидемияларга алып келиши мүмкүн. Мындай учурларда табигый иммунитетти барлар өлүмдөн сакталып калышат. Кай бир жандыктар бирге жашап, жырткычтардан коргонушат же аңчылыкка бирге чыгышат. Ургаач үчүн күрөш түз жана кыйыр түрдө болот. Бул ушуга мисал болот. Эркектер ургаачылар үчүн түздөн түз күрөшүшөт. Экрандан көрүп тургандай, ошол эле учурда канаттуулардын жана башка жаныбарлардын эркектердин түсү, өңү ургаачыларга салыштырмалуу кооз жана ачык болот. Ургаачы үчүн күрөш түр ичиндеги күрөшкө кирет. Ал эми ыңгайсыз шарттар менен күрөшүү бул жандыктардын айлана чөйрөнүн шарттарына көз карандуулугун билдирет. Жашоо чөйрөнүн шарттары дайыма өзгөргөн соң, дайым эле тиричиликке жагымдуу боло бербейт. Ыңгайланышкан организмдер жашап кетишет. Ыңгайланышпаганы жок болуп өлүшөт. Балдар, бүгүнкү сабакты аяктап жатып, силерге изилдөө үчүн чыгармачылык иш сунуштагым келип жатат. Ал төмөнкү темада болмокчу. Табиятта организмдердин күрөшүүсүнүн түрдүү видео тасмасын жаратуу деген темада. Балдар, ушуну менен бүгүнкү сабак аягына чыкты. Келерки сабактан жолукканча саламатта болгула.